Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер! Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен! Кезектеги видеодо кезектеги сатылуучу автоунаа Шкода Рапид, жылы 2017, 1.6 объем экен, коробкасы механика экен. Машинанын абалы өтө жакшы. Машинаны бир сыйра көрүп, видеодон көрүп, андан кийин описаниясында номер калтырылган болот, ошол номерге чалып байланышсаңыздар болот. Бирок машина азыркы учурда Кыргызстанда экен, Токтогулда. Эгерде ким Кыргызстандан көрүп жатса же балким бул жактан көрүп, Кыргызстандан жиберсеңиздер болот, машина жагып калса, алсаңыздар болот. Баасын 650 000 дейт, бирок сүйлөшсөңүздөр болот, албетте түшүп берет. Только наличка дейт, обмен же мындай вариантка болбойт дейт. Акча керек болуп атат, ошон үчүн сатып атам дейт. Ушу биздин байкебиз жөнөтүп жибериптир, реклама кылып бер деп. Силер дагы жөнөтсөңүздөр болот. Ал үчүн Whatsappтан же Телеграмдан мени менен байланышып, мага жөнөтүп берсеңиздер, мен реклама кылып, ушинтип Ютубка чыгарып коем. Машинанын историясын текшерем десеңиздер, видеонун аягына чейин көрсөңүздөр, вин кодун калтырган, ошол вин код менен текшерип, историясын неметсеңиздер болот. Ограничение деле жок экен. Историясында легкий ДТПлар бар экен, бир кызыл, анан бир сары. Ошо көрүңүздөр, эгерде кимге жакса, алсаңыздар болот. Шкода Рапид, жылы 2017, 650 000 рубль баасы.